КСРО депутат Рыспаев Кожоев жайчылык үчүн микрофон бергиле. Так, мага Шерипов мырза айтсаңыз. Мен байгыда да келгенде айткам, ошо Сыкөл катлаванда жана Бес Бурак территория боюнча бөлүп атпайсыңар жана өкмөттө жүрбөдүлө, ошо кайсы стадияда азыр? Бардык макулдашуу кагаздары министр сөзүнсөм чогулуп бүттү. Эдинси ушу министрсе финансы каршы пикир берип атат, себеп дегенде ал жерде ушу бир токтом менен бараткан ушу зонирование бүттү толугу менен. ГКП менен баарын макулдаштык, академияны алып кол. Кайсы министрсе каршы берип атат? Министерство финансов. Себеп дегенде бүгүнкү күндө бул токтом менен зонирование менен биз экопостту кайра ачуу болчу максат. Бул өзүңүздөр билесиздер, мыйзамды колдоп бергенсиздер, биосфералык аймак боюнча мыйзамды, ошол мыйзамда төлөмдөр боюнча кирилген. Бирок эмнегедир ушу бүгүнкү күндө бизге Минфинден каршы пикир келди. Мунун үстүн кече келди, иштеп атабыз. Эгер эми ушинтип каршы пикир келип, багыда да айткам, өзүңөр билесиңер эмне боюнча айтып атканды. Бөлөк инвесторлор, который инвестиция кылып, акчасы проектин жасап, курулушту бүтө албай тургандар эмне болот бүтүп тура берсе? А жерде мен айткам, за исключением деп турган жерде өзүңөр унутуп калгансыңар. Там промышленность союз маалында болгон жерлерде киргизип алыптыр да. Ошону жөнүнө бөлүп койсоңор болмок да. Жок, бир четинен азыр туура айтасыз, инвесторлор дагы наоборот тескерисинче бизди колдоп атпайбы? Бир эле ушул өкмөт токтом менен жөнгө салып, баарын бекитип беребиз. Мындан кийин эч качан жок, силердин токтомуңарга канча болду тоголонуп жүргөнүн айткылачы? Жок, бул биринчи очередь биз убакыт мөөнөт карта менен кармалып калды, жерлери тактоодо. Академиянын аалыктын корутусу керек болду. ГКП менен ошо жерлери талашып калдык. Примерине канчада бүтөт эми мен? Ушуну мага кат жазып атышат да кайрылып. Минфин менен макулдашып бүтсөк эле уже өкмөт киргизебиз. Ушул айдын аягына чейин бүтүрөсүңөр буюрса. Бүтүп калышыбыз керек буюрса. Андан чыгары эми бул бир гана көлдүн тегерек четин айына биосфералык территория деп атпайсыңарбы? Бизде азыр туризмди өстүрүү болуп атат да. Кумуза лечение, андан башка дагы бизде көптөгөн жайлоолордо Арслан Баптарда болобу, бөлөк жерлерде дагы азыр чоң-чоң мындай туристический эмелер салынып атат. Кудай буюрса. Очистительный сооружениены эмитем бекем деп кармабасаңар көлдөй болот. Без очистительный сооружение уруксат бербеш керек. Алып келип салсын. Суулар булганбасын. Экология булганбасын деген ойду айтып атам да. Эң туура азыр ар бир салына турган долбоор ошо проект алып келгенде биз аяка локальный очистный сооружение болмоюнча биз ага корутунду бере албайбыз. Мына ошондой кылгыла, анан көлдүн ичиндеги частный пансионаттардын очистный сооружениеси жоктор иштеп атат. Ушул мыйзам менен кантип ырыгчылык жасайсыңар? Бул мыйзам менен толугунан экотехинспекция текшерип токтотот. Ал эми бирок ошол эле учурда өзүңүздөр билесиңер жанакы жаратылышты өнүктүрүү фонду түзүлүп атат, түзүлгөн, ал боюнча кумтар акчасын которуп берген. Бүгүнкү күндө механизмдер бүтүп калды. Ушул биздин муниципалдан сырткары биздин ушу бизнесмендерге, жеке ишкерлерге пансионаттарын ошо соответствие алып келип алыш үчүн отчисленийлерин 6% ашпаган 5 жылдык мөөнөттө кредиттер каралат. Ушул жеңилдетүү жагы ушул да. Эми ушул жагын жакшылап карагыла дагы муну мындай кичине комплексти карабасаңар элдер баары тең септик менен отурат, минтсек биз көлүбүздү жоготуп алабыз. Ошону жакшылап караңыздар. Чоң рахмат. Эске алабыз. Рахмат, ушу менен суроо